Ар бир адам бактылуу болуп, жашоодон жаңылбай, жашоонун жыргалын сезип, ачык маанайда ар бир минутасын кайгы капасыз өткөрүүгө аракет кылышат. Бактылуулукту ар ким ар кандай түшүнөт жана ар башкача кабыл алат. Ал эми учурдун бактылуу аял заты деп биз кандай айымдарды айтабыз? Деги эле бактылуу болуш үчүн эмне кылуу керек? Мына ушулар туурасында бүгүн биз талкуу кылабыз. Саламатсыздарбы? Бүгүн биз аял затынын бактылуулугу туурасында сөз кылганы турабыз. Алдыда бир нече коноктор бар. Алар менен убакыттын жүрүшүндө кызыктуу маек курганга аракет кылабыз. Ал эми алгачкы конокторду мен студияга чакырайын. Ал үчүн акын жана жазуучу Үмүтай Эралиеваны, ошондой эле 4 баланын апасы, 12 неберенин чоң энеси болгон Жүзүмкан Коңурбаеваны студияга чакырам. Бүгүн биз деги эле аял затындагы бакыт, деги эле учурда биз кандай аял затын бактылуу аял заты деп айтабыз жана бактылуулукка жетиш үчүн кандай аракеттерди кылыш керек деген суроону тегерегинде талкуу кылабыз. Анан ушул бакыт туурасында сөз кылып жатканда мен алгачкы суроону сизге узаткым келип атат. Деги эле бактылуулук деген сыпат. Мына ушул туурасында айтып өтүңүзчү. Бактылуулук, бакыт деп биз эмнени түшүнөбүз? Эң бактылуулук жалгыз гана динде. Бул динде болгон адам бактылуу боло алат. Эки дүйнөнүн бактылуулугун ала алат. Бул жайдын да, тиги жайдын дагы. Бактылуулук ушул биринчи энелердин бактылуулугунан чыгат. Эне бул мектеп, медресе. Ушул балдарыбызды бактылуу тарбияласак, ошол балдар элине кызмат кылып, кайра анын балдары кайра динде тарбияланып, кайра келечегине түбөлүк элге кызмат кылат деп эсептейм. Деги эле бактылуулук дегенди кандай түшүнөсүз? Саламатсыздарбы? Мага бүгүнкү сиздердин ток-шоуңуздардын чыйыр ток-шоунун алып бараткан темасы абдан жакты, бакыт деп. Мен ушул бакытка өзүмдүн калемимден чыккан ырым менен жооп бергим келип турат. Макул. Бакыт эмне? Ар кимде ой ар кандай. Бул турмушта көп түрлөргө бөлүнөт. Эли журтум, ата-энем, сүйгөн жарым баары мага бакыт болуп көрүнөт. Булар барда өмүр кызык, рахаттуу, берекелүү алтын күздөй. Буларсыз көңүлсүз да өтө супсак негедир. Борондуу түн ызгар сууктай кунарсыз. Мен ырым менен ушинтип жооп берем. Калчагар. Аял затындагы биринчи бакыт үй бүлө. Аял заты биринчи өзүнүн бактысын үй бүлөдөн, балдарыдан, тууган ургудан, кайын журтунан табыш керек да. Анан калган бакытты сен эмгек кылсаң, сенде каалоо болсо, сенин аракетиң болсо, мансапты, бийликти, саясатты баарын жасасаң болот да. Деги эле сизди бактылуу кылып турган нерселер жөнүндө айтыңызчы. Учурда сизди эмнелер бактылуу кылат бул жашоодо? Үмүтай айтып кеткендей бактылуулук үй бүлөдөн башталат. Сүйүктүү жар, бактылуу бала, бактылуу эне, бактылуу кайнене, бактылуу чоң эне. Ушул эң бактылуулук да. Жаш кесиңиздерди көп биле албайсыздар. Эң бактылуулук карганда бактылуу карлыкты берсинде. Айлана чөйрөңө дагы, бала бакыраңа да, эли журтуңа да. Карып калган чакта эли журттун бактылуулугун тилеп, көбүрөөк тилейт экенбиз. Себеби эл тынч болсо, жүрөгүң да тынч, үйдөгү бактылуулук да күч алат. Кыздар биз бактылуулукту өзүбүз жасап алабыз, энелер өзүбүз түзөбүз. Эгерде эне бузулса, коом бузулат. Эне жолубузду оңдосок, үй бүлөбүздү оңдосок, өмүрлүк жарыбызды оңдосок, бактылуулук деп ушул гана. Аял затынын бактылуулугу туурасында биз талкуу кылып жатабыз. Ал эми дал ушул бүгүнкү биздин темага карата дагы коомчулуктан сурамжылоо жүргүзгөнбүз. Азыр ошону көрөлү. Андан соң алдыдагы конокторду чакырып, маекти улантабыз. Биринчиден аял заты албетте бул тарбиялуу болуш керек. Бала чагынан, кыз кезинен тарбия көрүш керек, жакшы ата-энеден. Экинчиден бул билимдүү болуш керек. Конечно, ар бир адамда негиле аял затында образование болуш керек. Үчүнчүдөн аял заты бактылуулукка жетиш үчүн ыймандуу болуш керек жана болгон жакшы аракеттерин жумшаш керек. Аракетчил болуш керек. Ар бир ишти, ар бир нерсени акыл менен чечип, ошо менен бактылуулукка жетет болуш керек. Чыдамкайлуу болсо бактылуу болот деп ойлойм. Өзүнүн тарбиясы жакшы болуш керек. Башы жакшы болуш керек. Келечегини кең ойлоп, өзүнү жакшы алып жүрүп, ошо келечекке мен жакшы бактылуу аял боломун деп ушундай сезиш керек да өзүнү. Ата энеси менен. Аял заты бактылуу болуш үчүн биринчиден үй бүлөнүн очогун кармай билиши керек.
кыйынчылыкка чыдашы керек, албетте көтөрүмдүү болуш керек, сабырдуу болуш керек, аял заттык касиеттерин өмүр бою сактай билиш керек, карып баратканда дагы. Ошондо гана менимче аял заты өзүнүн үй бүлөсүн сактайт. Үй бүлөсүн сактаса, аял заттын бактысы только үй бүлөсүндө да. Бактылуу болуш үчүн эне өзү билимдүү, өзү имандуу, өзү жакшы адам болуш керек да. Аял затка тиешелүү касиеттери баары жакшы болсо, жакшы балдарды, жакшы уул кыздарды чоңойтот. Жолдошу менен эле ынтымактуу жашайт болуш керек. Мен оюм ошондой. Бактылуу болуш үчүн биринчи үй бүлөсүн сыйлап, балдарын биринчи жакшы караш керек, күйөөсүн тоже. Анан өзүнүн карьерасын экинчи орунда алып кете алыш керек. Биринчи өзүнүн үй бүлөсүн жакшы алып кете алган аял кала, уже экинчи карьерасын алып кете алат да, потому что аны күйөөсү уже карьерасын түзүп бере алат. Ошондо бактылуу болот. Ошондо бактылуу болот деп ойлойм. Ал эми бүгүнкү биздин көрсөтүүгө карата дагы ой пикирин билдирүү үчүн келген конокторду чакырайын. Ал үчүн Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин окумуштуу катчысы Бурусун Бабашеваны, ошондой эле Республикалык ден соолукту чыңдоо борборунун редактору Гүлбайра Абдраимованы студияга чакырам. Дегеле ушул бакыт жана аял зат экөөнү айкалыштыруу иретинде сиз кандай ой пикир билдиресиз? Дегеле жалпы эле бакыт аял кишинин бакыты бул. Эң биринчи бактысы бул эне болуу, анан жар болуу бакыты. Бул эң негизги деп айтабыз да. Бул дүйнөгө аламга жаралган аял киши. Эң биринчи функциясы ошо. Эне болуу, анан жар болуу. Ошону бакыт деп эсептейбиз. Бирок ар ким айтабыз го, бакыт бул ар бир бактылуу мүнөттөрдөн куралган убакыт деп. Бирде турмуштун өзүндө эле айтып каласыз го, мен бүгүн бактылуумун аябай деп. Кээде айтып каласыз, мен аябай бактысызмын деп айтып каласыз. Ошондуктан бакыттын өзү бул кичинекей майда мүнөттөрдөн куралат. Бирок бакыт дегенде улам талап канчалык чоңойгон сайын ошончолук биз бакыт теңсей беребиз. Биз бала кезде элестетип көрөлү, кыз кезибизде биз эч нерсе көйгөйүбүз жок, курчак менен ойноп жүрө беребиз, биз өзүбүздү аябай бактылуу сезебиз. Анан жакшы окууга аракет кылабыз, жакшы окусак, тегерегибиздегилер бизди жакшы көрүп турса, мактап турса, биз өзүбүздү бактылуу деп сезебиз. Анан өткөл куракка келгенде бул табигый биологиялык көрүнүш өзү. Кыздар жакшы жигиттерди издей башташат да, жакшы жигиттерди карай башташат. Анан жакшы жигит менен баягы өзүнүн жүрөгүнө жаккан, көңүлүнө жаккан, элдин көзүнө көрүнгөн, дене бойлуу, ай чырайлуу жигиттер менен жүрүп калсак, биз өзүбүздү дагы бактылуу дейбиз. Туурабы? Бул өзү ошондой. Анан жар болгондон кийин балалуу болсок деп теңсейбиз да, ошону бакыт дейбиз. Андан ары барып, демек мунун баары тең жаш өзгөчөлүккө жараша да, ошо жанагы элим болгондо биз балалуу болгондо бактылуу болдук дейбиз. Анан кийин орто жаш болуп калгандан кийин ошо бизди күйөөбүз багып турса, акчаны алып келип турса, эч нерседен кем кылбай турса, ошону бакыт дейбиз. Бул чындык. А бирок ошол биздин мен жашымдагы мына 50-нү таяп калдык, апабыздын жашыбыздагылар бизге бакыт каяктан дейбиз. Бакыт осо бизге тирөөч болуп турган, бизди кармап турган, биз ошого таяна турган жаныбызда жолдошубуз болсо, ошону бакыт деп эсептейбиз. Учурдун бактылуу айымдары, бактылуу аял заты деп биз кандай аял зат? Эң биринчиден бакыт дегенде биз эмнени түшүнөбүз? Бакыт дегенде мен мисалы үчүн көз карашым боюнча бакыт бул сезим эки бөлүктөн турат. Биринчи бөлүгү бул тышкы чөйрөдөгү бактылуулугуң, жана экинчиси бул ички сезимиңдеги бактылуулугуң деп ойлойм. Эгерде ушул эки сезим тең гармонияда болсо, эки сезим тең бири-бирине жакшы байланышта төп келишсе, мына ошол учурда бактылуулуктун туу чокусуна жетиш мүмкүн. Учурдун бактылуу айымдары. Учурдун бактылуу айымдары бул мен айтат элем, эгерде эки бутуң басып турса, эки колуң жакшынакай иштеп турса, акыл эсиң менен өз чечимиң кабыл алууга же болбосо бүгүн бул ишти жасайм деп чечим кылууга акыл эсиң жетип, толук мүмкүнчүлүгүң бар болуп турса, айланаңда балдарың, неберелериң, жана бир туугандарың, эл журтуң аман болсо, мына ошол бактылуу деп ойлойм. Бирөө айтат да, бакыт бул үчкө бөлүнөт дейт да. Биринчиси бул баягы кичинекей кезиңде дейт да, үлгүлүү жүрүм турумуң менен дейт. Анан баягынын кызы деген сөз бул өзүнчө бир бакыт дейт да. Сиздерде болгонбу ушундай бала чактагы бир мактоого татыктуу болуп, бактылуу болгон учурларыңыздар? Айтсаңыздар. Бул эң жакшы нерсе, бул өзүмдүн да башыман өткөн бактылуу учур болот. Бирок ошол балалык кезден өтүп кеткен деген баягынын кызы деген мактоого эгедер болуп келе жаткан кыз бул бизде так
тагдыр деген кыйын да, бой жеткенде ошону сындырып койсо, баягынын кызы деген нерсе жоголуп кетиши мүмкүн да. Себеби бул турмуш ар кандай жакка алып барат. Кыз ошо баш турмушка чыкканда кандай жакка турмушка чыккан, кандай балким иштебей отуруп калышы мүмкүн. А мектепте баягынын кызы деп алдыга жылып жүргөн бала, бактылуу болуп жүргөн бала турмушка чыкканда андай болуп үйдө отуруп калса, ошол бул жерде жашап калган аң сезим сынып калат дагы. Бул өзүн баланы бактысызмын дегенге алып келет, карама каршылык түшүнүккө алып келет. Себеби бул дайыма өзүн элдин алдынан көрүп жүргөн бала болгон. А кийин турмушка чыкканда элдин алдынан көрө албай калат өзүн. Үйдө үй бүлө, ошо үй бүлөнүн очогу катары ал өзүн түшүнбөй, жок мен элдин алдында жүрүшүм керек, мен дайыма биринчи баягы пионер деп койсок, ошондой жүрүшүм керек деген түшүнүктүн баары жашап калганда, ошол өлгөндө анан ал өзүн бактысыз сезе баштайт да. Жакшы. Ошо энегесинен баягынын кызы деген сөз же баягынын баласы деген нерсе аябай катуу, оор, туура эмес болуш керек деп ойлойм. Жакшы. Анан экинчиси дейт, бул болсо баягы кимдин жубайы, баягынын жубайы деп бир мактоого дейт да. Мына ушундай мактоолор болгонбу? Бала кезде ошол татыктуу ушуну кыз дедирттим, студент кезимде дедирттим. Турмушка барган жеримден кайын журтуман абдан жакшы алко сөздөрдү алдым. Ушунан өткөн бакыт жок экен да. Абдан тарбиясы жакшы менин келиним ушундай кызымдай болуп турат деп кайненем айтканда менин төбөм көккө жетчү да. Анан ошол кайненеңди өзүң денеңдей кабыл алат экенсиң да, ага болгон сүйүүңдү дагы күчөтүп, дагы чын элиң менен кызмат кылып берүүгө аракет кылат экенсиң да. Ушуларга мен бала болуп берсем, ушулардын тукумун өстүрсөм, көгөртсөм депчи. Анан дагы сен стимул пайда болот да. Эми ушу күйөөмдү да уят кылбасам деп, анан күйөөңө дагы жакшы условия түзүп бересиң. Күйөөнү биринчи деген өстүргөндө күйөөнүн да өзүнүн багыты болот, өзүнүн койгон максаты болот да. Буга аял аэроплан деп коет да. Эркек самолет учуп келгенде ушу бүт шарт түзүп беришиң керек. Кийими таза туруш керек, оокаты даяр болуш керек, жууркандары таза болуш керек, костюмдары чыкы үтүктөлүп туруш керек. Бир күндө 2 жолу алмаштырса, 3 жолу алмаштыра даяр болуп туруш керек. Галстук жерде, носки жерде. Бүт сарамжал болгон жерде эркектин көңүлү ток болот да, ишке болгон анын кызыгуусу пайда болот. Сен аны жакшы советтериңди беришиң керек, кеңештериңди. Ал чарчап келгенде көңүлүн көтөргөнгө аракет кыл. Массаж кылып бер, керек болсо баш ооруса суусун бер, чайын бер, кымызын даярдап тур, жармасын да. Демек баягынын жубайы дегенге татыктуу. Баягынын жубайы деген сөзгө толук татыктуумун деп атам. Жакшы, болчолор. Үчүнчүсү дейт, балдарың эрезеге жетип дейт, татыктуу чоңойсо, булардын энеси ким деги деп бир сурамжылоо жүргүзүү, бул өзүнчө бакыт дейт. Мына ошол жөнүндө айтсаңыз. Мына ушул бул эң чоң бактылуулук. Жаш кезде көп байкабайсың. Качан балдарың чоңоюп бойго жетип, ошолор өздөрү менен үйлөнүп жайланып, менин турмушумда балдарым биринчи динге келди. Ошондо ушундай сыймыктан менен жолдошум экөөбүз кечирээк келип калдык, балдардан таасирленип. Ошондо балдарыбыздан абдан сыймыктандык. Кимдин уулу болду экен, кимдин энеси болду экен. Баягынын энеси. Бир чоң жолугушуу болуп калганда, мен мугалим, тарбиячы болдум эле. Тарбияланган балдарым келип учураша баштапты. Уулумду айтып, Манастын Сыргактын апасы турбайбы, Манастын атасы апасы турбайбы дегенде биз ушундай сыймыктандык жолдошум экөөбүздөн. Себеби биз жаш кезде берген билимибиз, илимибиз балдарга, өзүбүздүн балдарыбыздан да элдин балдары, биздик балдар болуп калганына сыймыктандык. Мен өзүм атам мынтип айтар элем. Балаң жакшы болсо эки жакты карайсың, балаң жаман болсо батинкеңдин башын карайсың деп. Бул эң туура экен. Мен дайым ошону эстеп жүрөм да. Атам мугалим эле. Жанагы кыздар айтып кетпеди, бактылуу дегенде 7 жашка чейин чоңойтуп өстүрүп, анан мектепке мени 5 жашымда эле алып барганда тентек кылышынча, эгерде сен жакшы окубасаң эртең эле чыгарып ийет десе, ушул жакшы сөз турбайбы деп. Ошол бактылуулук эн атадан келген агымды бала дагы өстөшүп келсе, эң бактылуу эн атанын багы балдары менен бактылуу. Жакшы. Учурда баардык эле аял заты бактылуумун деп айта албаса керек. Айрымдары бир бар өзүнүн бир кандайдыр бир кайгы капага түшүп калганда ар бир аял зат өзүн айрымдар айтып калат го депчи бир. Анан ушундан улам сиздерге суроо заткым келип атат, баягы материалдык жактан тартыштык бул аялдын бактылуу болуусуна тоскоолдук кылабы? Сурооңуз абдан жакшы экен. Материалдык жокчулукту дагы аял киши
жөнгө салса болот да. Биздин Кыргызстандын тарыхы, мамлекеттин тарыхы эмне деген гана кыйынчылыктар, эмне деген гана доор, эмне деген гана баскычты басып өткөн жокпуз. Ошол заманда ар бир доордун өзүнүн кыйын аялдары, караңгыдан жол тапкан аялдары, бүт жол көргүзгөзүп, бир үй бүлөнү эмес, бир мамлекеттин элини кыйынчылыктан сактап калганда, Курманжандатка окшогон энелер биздин. Манас баатырыбыздын жубайы, Манасты манас кылып баатыр кылган, даңктуу кылган дагы ошол. Мен ойлоймун, бул материалдык жокчулукту дагы аял киши чыдамкай болсо, эмгекчил болсо, алдына чоң максат койгон болсо, эрки күчтүү болсо, баарыны жеңсе. Чын-чындыгына келсек, жерлерди кыдырсак, бул баарыбызда турат. Материалдык жактан кыйынчылык болуп турат. Анан ошо материалдык жактан кыйынчылык болгондо жерден сүйлөсөк, биз канчалык өзүбүздү жогору койсок дагы ошо материалдык жактан кыйынчылык болуп, үйүндө балдарынын ичерге тамагы жок, буту жыртык болуп мектепке барганда балдар басынып турса, азыр бул чындык. Мектептерде балдарды жеке балдар өздөрү эмес, мугалимдер, окутуучулар өздөрү дагы кийимине жараша, жүргөн турганына жараша бөлүп коюшат. Анан балдардан кемип калып турган болсо, сен өзүңдү канчалык бактылуу сезсең да жүрөгүң тилинип өкөп турат. Канчалык күн иштебе, түн иштебе, азыр урдабайм десең, өзүңдүн айлаңа иштемесең, жетишпей жашайсың. Бул чындык болуп эсептелинет. Ошондуктан бул материалдык жактан жетишпегендик аялдардын турмушуна бир аз таасирин тийгизет, ички көйгөйдү жаратат. Албетте көйгөй жаратат дегениңизге бир аз кошулам, бирок кошулбай турган дагы жагы бар сиздердин сөздөрүңүздөр менен. Себеби материалдык жактан байлык бул бүгүнкү күндө айтабыз, байлык бул колдун кири. Бүгүн мисалы үчүн канчалык дүйнөсү бар болсун, бир ширеңкенин чагымы менен ал дүйнө жок болуп кетиши мүмкүн бир заматта, бир көз ирмемде. Же болбосо канчалык машинасы бар, үйү бар, баардыгы бар, а бирок балким балага жетпей зар болот. Же болбосо ден соолугу жок болот. Мына ошондуктан мен ойлойм, материалдык жактан байлыкка жетиш мүмкүн. Жетүүгө аракет кылсак, аракет болгон жерде берекет болот да. Ал эми руханий байлыкка жетүү аябай кыйын. Ошол биз жок деп отура бербей, жоктун түбү жок болот деп кыргыздын абдан жакшы макалдары бар, философиялык. Биз ар дайым бар дегенге умтулушубуз керек. Былтыр 2015-жылы суицидке барган адамдардын саны 383-кө жеткенде ошолордун 30% аялдар болгон. Аялдардын ичинен 30% болгондо бул 114 адам аял болгондо, ошонун ичинен 60 ургачы бул 15 жаштан 25 жашка чейинки кыздар болгон. Эмне себептен алар суицидке барган? Аны изилдей келгенде көбүнчө ошо кичине кемирээк кийинип койгондуктан же мугалимдери, же классташтары, достору басынтып коюп, ошондон суицидке барган кыздар. Негизи суицидке көбүнчө бул дүйнө жүзүнүн практикасын карасак тажрыйбасын эркектер барат, а бирок кыздардын көбү ошо басынтуудан улам барышат да, көбүнчөсү басынтуудан. Демек, бул жерде ооба аракет кылабыз, аракет кылган үчүн жашап атабыз, ушу балдардын эч нерсесин кем болбосун деп атабыз. Бирок биз ошентип сыртта көбүрөөк акча табабыз деп жүрүп калганда, балдардын турмушу, жан дүйнөсү талкаланып калып атпайбы, биз көп аралаша албайчы. Ошон үчүн суицидке ошон үчүн барып атат. Ошол эле аялдардын ошо 114 аялдын ичинен 34 аял, бул 35-55 жашта бул толук аң сезими толукталып калган аялдар суицидке барып атат. Алар эмне себептен суицидке барып атат? Алар жаш эмес да, менин жигитим таштап кетти деп өлүп калганчы. Ошо үй бүлөдөгү бактысыздыктын нерсе ичинен себебинен ошону көтөрө албай, чыдай албай калганда суицидке барып атат. Биз чындыкты айтышыбыз керек, чындыкка бек карашыбыз керек. Кийинки суроону узатайын. Кыргыздын идеалдуу, бактылуу аялынын образы кандай болушу керек? Кыргыздын идеалдуу аялы билимдүү болуш керек, акылдуу болуш керек. Келечекке умтулган, иштерман, эмгекчил, кайратман. Ушул сапаттар болсо сен бактылуу болосуң, заманбап аял болосуң. Ушундан улам эле суроо узатайынчы, деги эле билим жагынан аял бактылуу боло алабы, билим алып? Жалгыз билим жагынан бактылуу боло албайт. Эгерде билими болуп туруп, аң сезими тайкы болсо, көтөрүмү жок болсо, учка аяк болбой, акыл эси жок болсо, билими роль ойнобой калат. Өзүнө илимди менен билимди айкалыштырып туруп, өзүнүн токтоолук менен, жөндөмдүүлүк менен, көтөрүмдүүлүк менен, сабырдуулук менен гана бактылуу боло алат.
Биз аял заты көбүнчө качан бактылуу болот, динге киргенде ана бактылуу болот деп айтып коюшат да. Аял зат динге кирүүнүдөгү бир аял зат үчүн бактылуулуктун негизги жолу. Субхан Алла Таала айтып атпайбы, жалгыз динде гана бактылуулук деп. Бул эң туура. Себеби мына мен өзүмдүн турмушумда 40 жыл динде эмес жашадым. Бирок атам жана динди үйрөтүп жүрүптүр, көргөзбөй намаз окучу да. Ошондо сабырдуу бол, чачыңды кыркпа, көтөрүлүп баспа, көйрөң болбо, ушак айтпа, уур кылба. Сакадай бою сары алтын болсоң анан сен баарына жетесиң деген. Ошонун таасири мынакей. Ошо сөзсүз жетет экен. Динге келгенде ого өтөр. Сен дүнүйө деп көзүңдү артпай калат экенсиң. Аны алам, муну алам деп жулкунбайт экенсиң. Сабырыңды ушунчалык сабырдуулук менен ушунуңа шүгүр кылып жашайт экенсиң. Жаштарыбыз бөтөнчө. Биздин учурубузда эч качан аял жолдоштор бусулуп көчөгөсүн сатып, кыздарыбыз сатып кеткен эмес. Кийин гана жаман алахыбалга келди. Мен акыркы суранаарым жаштар алдыңа кетейиндер. Эсиңерди жыйып бактылуулукту өзүңөрдүн өлкөңөрдөн табасыңар. Кыргызстан деген бейиш бул. Кыргызстандан алыс жакка барып силер бактылуулукту таба албайсыңар. Ошол күйөөсү ыраазы болгон аял гана бактылуу болот деген экен. Бул жөн жерден айтылбаса керек. Бул жөн жерден айтылбайт. Күйөөнүн ыраазылыгы үмөт айтып кетпедиби? Күйөө ыраазы болмоюнча бейиштин жыты да жыттанбайт. Хадисте келген бул. Ошон үчүн сабырдуу аял, сүйкүмдүү эне, сүйкүмдүү жар, чыдамдуу, көтөрүмдүү. Эшиктен күйөөң келатканда жакшы жагын айтып, жакшы жагың менен түсүп, жармаң болсо да тосуп алып, сен ошону дени боюн, култ мүнөзүн оңдоп туруп, андан кийин жаман жагын угушсаң. Хадисте келет эмеспи? Бир сахаба эне баласы өлүп калганда ошону жашырып коюп, айтпастан андан кийин айтат. Мына ошондой чыдамкайлуу энеде, ар бир энеде болсо күйөөнү бактылуу кыла алабыз. Элге да ошону каалар элем. Жакшы, келиңиз. Сизде ой пикир бар экен. Бизде Кыргызда макал бар эмеспи? Күйөөнү сыйлаган аял эшикке жатпайт деп. Бул абдан жакшы айтылган нерсе. Себеби ушул аял заты күйөөнү сыйлоо менен өзүнө дагы өзүнүн баягы бекем үй бүлөсүн кура билет да, бардык сыноолорго туруштук бере алат да. Мен мисалы үчүн кайненем менен 18 жыл чогуу жашадым. Ал киши о дүйнөгө кеткенден кийин дагы жолдошум экөөбүз 30 жыл бирге жашадык. Кудайга шүгүр, балдарыбыздын баягы бүгүнкү күндө 3 бала, 2 неберем бар да. Ошол күнгө чейинки биздин жаңы үй бүлө куруп жашап аткан убактагы өзүңүздөр билесиздер, 90-жылдардын кыйын кырдаалдарына туш келген. Бардыгыбыз эле ошонун башыбыздан өткөрдүк бул жерде эжекелер. Ошол учурда дагы көп эркектер сынып, баягы жумушсуздуктун айынан четтен чыгып калган учурлар болгон. Ошого дагы баягы эркекти туура багыт берип, ошону алып жүрүп бүгүнкү күнгө чейин алып келген дагы далай кыздар, кыргыздын кыздары, эжекелерибиз бар. Ошонун ичинде биз дагы ошондойбуз дегендей. Бүгүн биз кандай аял затын бактылуу аял заты деп айта алабыз? Мына ушул туурасында маек коруп жатабыз. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Мен эми сиздер менен бир нече убакыттан кийин жолугушам. Ыржазасы, сөзгө курчураак болобуз. Сизге ушул жерден бир макал узаткым келип атат. Багы жокко дагы жок деген макал бар. Ушуну бир чечмелеп түшүндүрмөсүн айтасыңыз. Кошунан чыккан эле макал болуш керек. Жайындардан угуп каласыз, ушу багы жокко дагы жок болуп да, ушундай. Анткени ар бир адам жакшы жашаганга аракет кылат да, аял кишилер деле жашаганга аракет кылат. Анан аракет оңунан чыкпай калганда, мен багым жок, мен туура эмес жар тандаганмын дейт. Же айтышы мүмкүн, мен туура эмес кесип тандаганмын дейт. Кесибимдин такыр бактылуу болбой атам дейт. Кээ бирөө айтышы мүмкүн, балдарым начар чыкты, мен багым жок депчи. А бирок чын-чынына келгенде ушу бакыт аял энеден башталып атпайбы? Эне туура тарбия берсе, убагында ошону көңүл бурган эмес. Кеч болуп калгандан кийин өкүнүп атпайбы, балдарым жаман чыкты депчи. Багы жокко дагы жок деп мен буга көп деле көп ишенбейм. Карасындагынан эмес, багынан дегенде. Карасындагынан эмес, багынан дегенде бул адамдын өңүнө жараша эмес болуш керек. Бул ошо Кудайдын буйруп келген туз, насип, рызкысынан болуш керек. Мен ушул кезде ушуга бир нерсени айткым келет да, бул кыргыздарда аялдардын баксы жөнүндө сөз болуп атпайбы?
бизде Кыргызстандын Орто Азиянын эле дегеле Орто Азиянын тарыхында аялдардан биринчилерден болуп жалгыз президент азырынча ошол Роза Отунбаева чыкпадыбы? Роза Отунбаева мен бала кезде эле папама атаман угуп жүрчүмүн, бул элчи, дипломат катары, бул абдан билимдүү, кыйын адам да, бирок өзүнүн эч кимдин оюсунан жок жерден эле президенттикке келип калды. Президенттикке келип калганда ошо кээ бирлер айтышты, карабастын агынан эмес багынан деп. А бирок ошол учурда бул ошого президенттикке татыктуу адам болгондо, ошол учурда жана 3 кыйын айды мезгилде колуна кармап, конституциянын өзгөргөн учурун түштүктөгү жана согуштун баарын басып калды. Элдер ошону айтышат, карабастын агынан эмес багынан ушундай президент болуп калды депчи. Чындыгына келгенде бул Кудайдын берген насиби, рызкысы деп түшүнөм. Ошол бакыт, бактылуу адам деп эсептейм ошо Отунбаева. Бактылуу болууга адам өзү умтулуш керекпи же тагдырыма жазылганы ушул экен деп олтура бериш керек? Жок, бактылуу болууга ар бир адам умтулуш керек. Алла Тааладан сураныш керек. Өз бактысын өзү тээп койду, теке бериленип койду, же эмгек кылбай койду, же кесирленди. Ошол учурда Алла Таала аны бактысыз кылып койгонун өзү түшүнүш керек. Мен тагдырым деп кечке отура бербей, дуба кылып, эмгектенип, адеби акылатын оңдоп, пейилин оңдоп, жок дебестен эмгектенип, кичинекей тусу болсо дагы ошону сууга кайнатып берип, пейили менен ушунча Алла Таалам бербей койбойт, сөзсүз берет. Адамдын 4 тарабы төп келишпейт деген чындык экен. 3 тарабынан тең жакшы нерсе болсо бир жерине сөзсүз түрдө кемтип коет экен да. Бизде университетте философиядан берген агай бар эле, ошол Чынара Жакупованын баарыбыз билебиз да, Сорос фондун жетектеп жүрөбүз Кыргызстанда. Чынара Жакупова ошончолук деңгээлге жетип, анан бир маектешүүдө айткан дейт, мен бактысыз аялмын деп. Билимим бар, ушунча эмгегим бар, ушунча Кыргызстанда ушу фондду башкарып турам, бирок менде үй бүлө жок деп. Ошондон улам бир чечимге келсек болот да, бул бакыттын, аялдын бактысы үйдөн гана табылат экен. Ошол күйөөсүнөн, анан балдарынан, кайын журтунан, эл журтунан табылат экен. А жанагындай эмгекке барганда канчалык бийик кызматка көтөрүлсөң дагы үй бүлөңдө жакшынакай сени көтөрүп турган үйүңө эртеден кечке жумушта жүрүп жатарга келсең дагы ошо сенин тегереңде сени сүйүп турган адамдарың болбосо, сенин жеңилиңдин жерден орунду колдон алып турган адамдарың болбосо, бул аялдын бактысыздыгы болуп эсептелинет. Анан дагы медициналык тараптан алып караганда ушу бактылуулуктун дагы гормондору бар экен. Бул адамдын организминде качан ошол бактылуулуктун гормондору, эндорфин жана серотонин деген гормондор бар, ошолор азайып кеткен учурда адам өзүн баягы депрессияга түшүп, бактысызмын деген баягы бир эмелерге, ойлорго алдырат да. Ал эми ошол гормондорду толуктап же болбосо ошол гормондорду баягы тамак аш аркылуу, кыймыл аракет аркылуу, активдүү кыймыл аркылуу дагы ошол гормондорду иштетип чыкса болот экен организмден. Анан кийин айтарым дагы шоколад деген жакшы нерсе бар. Андан тышкары банан, жүзүм, жакшы мөмө жемиштер бар. Ошолорду жесе, Б жана С тобундагы витаминдерди жесе, ошондо адамдын багы бактылуулук гормондору жакшы иштелип чыгат дагы. Анын бул дүйнөгө көз карашы өзгөрөт деп айтам. Жакшы кеңеш болду. Анан дагы бир сөз бар экен, эң сулуу жана эң бактылуу аял бул кош бойлуу аял депчи. Мына ошол жөнүндө айтып өтүңүздөрчү. Аялды бизди Алла Таалам жаратман кылып жараткан экен да. Адамдын ичинен адам жараткандык бул мындан өткөн бакыт жок да. Ошол ичинде адам түйүлдүк пайда болгондо сен мүнөзүңдү өзгөртүшүң керек. Өзүңдү бактылуу сезишиң керек, ток пейил сезишиң керек, дайым көңүлүң ачык жүрүшүң керек. Сен балага болгон тарбияны ошондой эле берип атасың, ошо биринчи күнүнөн баштапчы. Анткени бир акылманга бир адам барыптыр да, менин балам ушундай тарбиясы жок болуп калды, мен кантип тарбиялашым керек деп баласы жоңоюп калгандан кийин анан окумуштуу данышман ага жооп берип атыптыр да. Сенин балаң дептир, курсакта түйүлдүктө пайда болгон биринчи күндөн баштап тарбия бергениңде балаң азыркыдай болбойт эле, азыр сен кечигип калдың ушунча жыл депчи. Ошол сыяктуу бала адамдын ичинде, аялдын ичинде бала жатканда Кудай ушунчалык өзүнүн мээримин төгүп турат экен, нурун төгүп турат экен. Курсактагы баласы бар аялга жаннаттын 7 эшиги ачык деп коет. Ушундай Кудайдан бүт жакшы нерселер келет экен да. Ошол убакта аял өзүн аябай тыккан кармаш керек, таза, ток пейил, жок болсо дагы баардай кылып, мүнөзүн өзгөртүш керек, күйөөсүнө, чөйрөсүндөгү адамдарга. Ошондо баласы да жакшынакай болуп турат. Жакшы. Учурдун бактылуу аялдары деп биз баягы
акчалууларды, машинасы бар, же болбосо бир бийликти олтурган бир жумушу бар, биз ошондой айымдарды берип тигил бактылуу да эми деп ушинтип айтып калышат го. Же болбосо Кудайга шүгүр бактылуу, мен баардык жагым бар деп ушундай бир айтып калышат да. Анан байлык, бийлик менен адам бактылуу боло алабы? Байлык, бийлик менен адам бактылуу боло албайт эч убакта. Адам динде гана бактылуу боло алат, эки дүйнөнүн бактылуулугун тилеш керек. Бул жайдын бактылуулугу эчтеке эмес, акыреттин бактылуулугун тилейли. Себеби биз түбөлүк ошол жакка барабыз, ошол жакта бактылуу болушубуз керек. Талкуу кылып жаткан темабызга карата дагы коомчулуктан бүгүнкү биздин студиябызга келген конокторго бир нече суроолор келген, жооп алалы. Бактылуу болуу үчүн өзүңүзгө кандай аракеттерди кыласыз? Ар бир күнүмдү, ар бир минутамды, ар бир саатымды туура пайдаланганга аракет кылам. Күн сайын эртең боло турган күнүмө график түзүп алам. Ушул жумуштарды жасашым керек, аракет кылышым керек бүтүргөнгө. Үйдүн ишине мынча убакыт, балдарыма мынчалык, күйөөмө бүт убакыттарды бөлүп коем да. Анан кечинде өзүм отчет берем. Бул убакта мен чыгарма жазышым керек, бул убакта бул жакка жетишишим керек. Ушинтип бөлөм убакытта. Анан ар бир кечинде Кудайым ушул күндү мага тартуулап, ушундай мага кечиктүү кылдың, мага аябай ушул күнүм мага жакшы күн болуп берди, ырыстуу болду деп мен Кудайыма миң бирден шүгүр айтам да. Анан таң атканда таң тоскондо таң камал туруп алып Кудайыма шүгүр дейм. Мен 6 саным аман, менин ден соолугум таза. Бүгүнкү күндү дагы мага сен ыра көрүп атасың, ушунда көргөзүп атасың деп күндөгү болгон ырыскыма мен шүгүр келтирем. Ислам тарыхындагы бактылуу аялдарды да атап өтүңүзчү дейт. Ислам тарыхында бактылуу эне мына Кадича энебиз. Бул сахаба энелердин баары ийгиликке күчтүү болгондо. Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын көчү өтүп кеткенде да сахабалар адашып артка кайтып кеткен, onun деген сахабалар. Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам өтүп калды. А энелер эч качан артка кайткан эмес. Айша энебиз, Фатима энебиз, мына ушулар. Ушундай сахабалардын Ильяс рахматуллахунун апасы София энебиз ушундай бактылуу аял болгон. Даарат менен жүргөн, зикир менен жүргөн. Ильяс рахматуллаху 1,5 жашында эмгектеп кетип бараткан. Менин баламдан сахабанын жыты-жыттанып атат деген ошондой эле. Карачы эң бактылуу аял. Себеби даарат менен жүрсө, зикир менен жүрсө, аят менен сүйлөсө, пейили жүрөгү таза болсо, баласынан ошондой сахаба чыккан. Жакшы, өтө жакшы экениз. Бурусын же сиздикен суроо. Бакыт кушу бир келет, аны кармап калуу керек дешет да. Ошого ишенсе болобу? Бакыт бир эле келип кетүү менен чектелеби дейт. Бакыт кушу бир келет деген нерсе бул аялдын эң негизги бул дүйнөдөгү вазифасы эне жана жар болгондуктан бул ошо келген жолдошуңду, ошо тапкан жолдошуңду, баш кошкон жолдошуңду бакыт деп эсептеш керек да. Ошону багып, бап эстеп, сүйүп, багып, баладай багып, кыргыздар ошон үчүн айтат да, энесинен кийинки аял энеси болуп калды, бул жөн жөрүнөн чыккан эмес. Ошону мен бакыт деп эсептейм да. Ошону кармап калсак, ошол бактыбыз болот. Бул дүйнөнүн гана бактылуулугун ойлобой, акыреттин бактын дагы ойлогула дейт го. Сиз акыреттик бакыт үчүн кандай аракеттерди жасайсыз дейт. Кудайга шүгүр, бүгүнкү күндө 5 маал болбосо дагы 1 маал намазга жыгылып, андан сырткары Кудайга тоо келтирип, шүгүрчүлүк кылып жашап атам. Иштеген ишим, үй бүлөмдө балдарыма жакшы карап дегендей. Бүгүнкү кыз эртең эне деп коет, кыз, андан кийинки келин дейбизби? Анан эжелер, сиңдилер дегеле жалпы аял заты бактылуулукка жетиш үчүн кандай аракеттерди кылыш керек? Эгер туруктуу болсоң, ыймандуу болсоң, кечиримдүү болсоң, бакытты өзүң таба аласың, бекемдей аласың. Энеси жамандын дейт, балдар баары жаман дейт да. Энеси жакшынын балдарынын баары жакшы дейт да. Ошого энеден көп нерсе байланыштуу да. Кыз бала бактылуу болуш үчүн эң негизги энесинен тегерегиндеги жакшы аялдардын тартибин алыш керек, жамандардын жакшы жагын алыш керек дагы. Эң негизги максат кое билүү, анан көтөрүмдүү боло билүү, адамдарды көңүлүн оорутпай, эң биринчи адам көңүлүн оорутпай жүрүү деп эсептейм. Турмушка чыккандан кийин ошол барган жеринде кайненесин жамандабай, алардын дагы кайненен айткан замечание кемчиликтерин, сын пикирлерин айткандарында туура кабыл алыш керек дагы. Анан ортодо турмуш кургандан кийин энеси менен кайненесинин ортосунан сөз ташыбаш керек. Мен ушуга абдан маани берем да. Бүгүнкү күндө анткени телефон пайда болгондон баштап көпчүлүк апалар кызына чалып, эмне кылып атасың?
баланчаны кылып атам, тикенчени кылып атам, эмне деген сөз болуп атат, андай сөз, мындай сөз деп. Ошодон балянын баары башталат да. Эми жалпы көрүүчүлөрдү эске алып, жалпы аял затын эске алып туруп, бактылуулук туурасында бир көрсөтүүнү жыйынтыктоо сөздөрдү айтат. Бүгүнкү чыйырдын көрсөткөн ток-шоусу аябай жакты. Мен ушул эли журтума, кыздарыма, келиндериме, деле өлкөдөгү баардык мусулман аялдарга кааларым узун өмүр, жаш, ден соолук, ыйман, ырыскы, жүрөгүбүздө толук ыйман болсо бактылуулук ошондо. Бир ыймандуу келин алсаң, сен айылыңа чеп курганга барабар дейт. Ал эми аял жолдоштор ыймандуу болсо өлкөбүз түшүк дурус болот. Алла Таалам ушуга бизге насип этсин. Ыймандуу неберелер болсун, ыймандуу чөбөрөлөр болсун. Өлкөнү тикесинен тик турускан ыймандуу аял жолдоштор көп болсун. Сиздердин ишиңиздерде да ийгилик болсун. Аял жолдошторду ушундай тез-тез жолуктуруп, көңүлдөрүн көтөрүп, ишке умтулдуруп, Алла Таалага жакындатып, бейишти көргөзгөнгө барабар кылып койдуңар. Силерге Алла ыраазы болсун. Чоң рахмат, келиңиздер. Аларга кайрылат элем. Кыргызда сөз бар. Атасы жаман аста-аста оңолот, энеси жаман эзеле оңолбойт деп. Биз кыздарыбызды жакшы дагыла турган, жаман дагыла турган энелерибиз, жеңелерибиз. Азыркы учурда кыздарды бузулуп кетти деп биз күнөөлөп атабыз, бирок эң негизги бизде кыргыздарда жашап кеткен бир жаман нерсе бар. Көрүнүш бардыгында эмес, бирок айрым адамдарда бар. Жана биз айтып атпайбыз, баланчанын кызы түкүнчөнүн кызы деп кыздарды шыктандырып кой деп. Анан ошол балдарды кийин баланчанын баласы, баланчанын кызы багып атат деп, ошо кыздарды аргасыздан чет өлкөгө кеткенге аргасыз кылып атабыз. Кыздар ошо чет өлкөгө кеткен ата энесинин ишеничин актайбыз деп жаман жолдорго барып кетип атышат. Бул сөздөрдө алар жаман жолду ойлоп барышкан жок, жумуш таппай калып, кордуктан айласы жок. Ошо үйүндө апасынын күндү телефон чала берип, баланчанын кызы жөнөтүп атат, сен мени сөзгө сындырып атасың дегенден улам кыздардын көбү кетип калат. Бул турмуш чындыгын көрүп атабыз. Ошондуктан апалардан силерден суранат элем, кыздарды, балдарыңарды дагы эч качан алыска узатпагыла, тартипти өзүңүздөр көргүлө. Сөз менен айткандан көрөк өзүңөр басып туруп жүрүп, өзүңөрдүн жүрүш турушуңар менен, жүрүм туруңар менен үлгү боло аласыңар. Ошол уккандан көрөк көргөн бул чоңураак таасир этет. Ушул аял затынын келечекте бактылуу болушу үчүн мен айтат элем, эң негизги бул эркектерге, анан мырзаларга, жаш жигиттерге кайрылуу кылат элем да. Ар бир баягы терс кыялга же терс ишке барууда адегенде ойлосоңуздар, ошол кызды бузуп койсоңуз, ал кыз мисалы үчүн сиздин да ошондой карындашыңыз бар, сиздин да ошондой кызыңыз бар, жана сиздин да болочокто балким кызыңыз болот ошондой депчи. Ошондуктан баягы кыздарга аяр мамиле жасаса. Себеби биз бул жерде көпчүлүгүн эле аялдар деп аялдарга басым коюп айтып атабыз, бирок аялдардын ошондой жаман жолго барышына же болбосо кандайдыр бир нерсе болуп кетишине, кырсык болуп кетишине албетте эркектер дагы күнөөлүү. Бул жагынан дагы аталарды, агаларды, мырзаларды дагы четке калтырбашыбыз керек да. Себеби үй бүлөдө ошол кыз ата энесине жардам берем деп атат. Эркек бир туугандары кайда? Атасы кайда? Ошол кызды Россияга же болбосо Америкага бир жака жөнөткөндөн көрө ошол эркек балдар аракет кылып ошо ата энеге жардам кылалы деш керек да. Теманы деген ошондой гана баягы айта турган жерим, ушу кыздарды бузуудан же болбосо кыздарга бир жаманчылык кылуудан мурда ойлонушса, менин да кызым болот, менин дагы карындашым бар деп. Мен ушул темага азыр ушул ырым туура келет деп ойлоп атам. Аялың мыкты болсо дейт. Аялың мыкты чыкканда, жыргалдайт өмүрүң, башыңды ылдый салбайсың, жайдары болуп көңүлүң, чындыктын чагып танеген, жолотпой жанга төгүнүн. Башыңды өйдө көтөрүп, уялбай элден жүрөсүң, аш болуп жеген тамагың, адамча өмүр сүрөсүң. Жүзүңдү капа муңайтпайт, апачык болуп мүнөзүң. Армансыз өтүп ар күнүң, тепселип абийир чачылбайт. Балдарга берип тарбия, ырысты колдон качырбайт. Үстүнө кирди жугузбай, ток кылып курсак ачырбайт. Бакыттын ыйык туткасы, үйүңдүн куту чырагы, ырыскы менен береке, өмүрдүн шерик ынагы, буларсыз деги турмушта көркүн өмүр чыгабы дейт. Кол чалар. Чоң рахмат. Жалпы ошол биздин көрсөтүүбүзгө келип бүгүн өзүңүздөрдүн баягы бактылуу экениңиздерди билгизип жана бактылуу болууга бир топ кеп кеңештериңиздерди бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдирем.
Аялдар бактылуу болсун. Эгерде аял бактылуу болсо, анда үй бүлө, балдар бактылуу болот. Эгерде үй бүлө бактылуу болсо, анда коомчулук, тагыраак айтканда жалпы мамлекет бактылуу болот. Ушуну менен чээрдин бүгүнкү көрсөтүүсүн аяктайбыз. Саламатта калыңыздар. Биздин чээр, сиздин багыт.